arabalarımız parke var. Ben de şükür var ha. Kaç vakit işlerimiz var ha. Soğuk var. Aba almaşıp suuku çıray baştağında inspektorların tüyşügü köböydü. Айдоочуларды улам эскертип текшерип тургандын натыйжасы жүздөгөн кырсыктарга жол бербей, адам өмүрүн сактап калат. Күнүгө эртең менен механиктер менен наркологтор менен машиналарды, айдоочуларды текшерип турабыз биргеликте. Эгерде машиналардын техникалык абалы жооп бербесе, мисалы жайкы дөңгөлөктөр менен рейске чыгып кете турган болсо, биз 182 часть 1 менен 5,5 миң сомго протокол түзүп беребиз. Андан сырткары ошону көзөмөлдөбөй койгон, ошону карабай калган механиктерге 28 миң сомго 182 часть 7 менен 28 миң сомго протокол түзүп беребиз. Ар бир чыгып баратканда обязательно өтүп кетишет менден. Давлениясы ченейм, эгер ичкендер болбойт дейм, азыр өзлөрүнүн машинасы да. Өздөр үчүн ичишпейт булар. Ошо канчадан бери иштешет бар деген. Семьясын багып атышат. Балдарды жаш кезинен баштап жол эрежесин сактоого жана жол трафигин кандай иштөөсүнө үйрөтүңдөр. Жолдорго муз тоңуп тайгалак боло баштаганы кайгылуу кызматтар радиостанциялар аркылуу кайталап жарыя берип, профилактикалык иш-чараларын күчөттү. Анда жол эрежесин сактоо, жол кыймылында балдарга этият мамиле жасоо жана узак сапарга чыкканда унааны жакшылап кароодон өткөрүп алуу боюнча тынбай эскертип жатышат. Кандай гана болбосун учурунда эс алып, андан кийин гана сапарга чыгуу маанилүү дешет. Ошол эле уйку, эс алуу нормасын аткарбагандыкта, бул кардарды артынан кууп, кайра-кайра рейске чыгыш мүмкүн. Жана ошондой эле телефонго алаксыган жана айтылган жана автоунаанын техникалык абалын карабаган жана дагы бир эң негизгиси, бул эң көп катталгандардын себеби бул каршы тилкеге чыгуу. Ылдамдыкты сактабай, каршы тилкеге чыгып, каршы келаткан автоуна менен сүзүшкөндө бул жаракат алгандар дагы көп катталат. Жол эрежесинин эң жөнөкөй мыйзамдарын сакташ керек. Бул айдоочуларга дагы, жүргүнчүлөргө дагы тиешелүү. Айдоочу канчалык жоопкерчиликтүү болсо, кырсыктардын саны дагы ошончолук аз болорун жүргүнчү ташыган ишканалар дагы жакшы түшүнүп турат. Кышкы периодко даярдык 15 октябрдан эле башталат биздики. Ошого талап коебуз, зимний резинаны орнотуп, ар бир машинага. Анан кийин салондо печка болуш керек. Ошол жанагы кышкы периодда жүргүнчүлөр үшүбөгөндөй болуп, машинанын ичи жылуу болуп, андан сырткары ошол механик болсо бүт текшерип чыгат рейске чыгаардын астында. Рулевой системаны, тормозной системаны, световой приборлорду, дворниктерди. Мындай иш-чара Бишкектеги Батыш автовокзалы менен Ош базарында өттү. Алыскы айыл жергесине жүргүнчү ташыган унаалардын көбү ушул аймактарга топтолот. Тарыел Чуңгулов, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.